Урматтуу мекенештер, Россияда мигранттарга көзөмөл күчөтүлдү. Россиянын аймагында тиешелүү документтериңиз жок жүрүүдөн абайлаңыз. Каттоого туруу, регистрация, ННН, ДМС, ОМС, СНИЛС, Медкнижка, эмгек келишими, кара тизмеден текшерүү, башка тилге которуу, иш кагаздарда көйгөй болсо кайрылыңыздар. Албетте, официалдуу. Урматтуу мекенеш, документиңизди тактап толуктап алыңыз. Байланыш номерибиз +7 906 875 15 15. $30.000 BMW алган, кайрымдуулукка деп өлгөн адамга акча чогултууга шектелген кыз кармалды. Орлуу балдарга жардам сурап, жарандардан миллиондогон сом алдап алган ири өлчөмдөгү алдамчылыкка шектүү жаран кармалды. Маалыматка ылайык, ага эл 2024 жылдын ноябрь-декабрь айларында эле 2.500.000 сомдон ашык акча которгон. Ал өзүн жардамга муктаж адам катары тааныштырып, жарандарды алдап, өз муктаждык үчүн миллиондогон сомдорду чогултуп алууга шектелүүдө. Алдамчылыкка шектелген 24 жаштагы кыз негизинен өлкөнүн түштүк облустарында иш алып барып жүргөн. Өзүн ооруган адамдын тууганы же ыктыярчы катары көрсөтүп, катуу ооруп жаткан балдарга жардам көрсөтөм деп алдап акча алып жүргөн. Ал алдоо максаты менен ар кандай схемаларды колдонуп, адамдардын эмоциялары жана сезимдери менен ойногон деп айтылат маалыматта. Соц тармактарга мониторинг жүргүзүү учурунда кайрымдуулукка чакырган жарнамалык билдирүүлөр байкалган. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө 2000 жылы туулган кылмышка шектүү жаран расмий түрдө эч жерде иштебеси да, баасы $30.000 ашкан BMW унаасын сатып алганы аныкталган. Шектүү 17 январда Ош шаарында BMW үлгүсүндөгү унаасын айдап баратканда кармалып, Бишкекке жеткирилген. Кармалган жаран Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. 19 январда сот аны камакка алуу чечимин чыгарган. Арматура менен башка чаап, Нарында үйелерин мыкаачылык менен карактоого шектүү кармалды. Нарын облусунда каракчылык фактысына шектелген жаран кармалды. Бул тууралуу бүгүн 25 январда Ички иштер министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, 7 январда Кошкор райондук ички иштер бөлүмүнө Дөң Алыш айылынын тургуну арыз менен кайрылган. Ал ошол эле түнү саат 2:00 чамасында үйүнө бет кап кийген белгисиз адамдар кирип келип, угул келинин арматура менен жаткыра чаап, 500.000 сом салынган темир сейфти алып, Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип, төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Билдирген. Аталган факты каракчылык менен кылмыш иши козголгон. Ыкчам издөө иш-чараларынын жүрүшүндө кылмышка шектүү катары 1982 жылы туулган Нарын облусунун тургуну кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Тинтүү учурунда шектүүдөн далил буюмдар алынган. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө иштери улантылууда. Жабыркагандардын атасы уул келинине Бишкекте операция жасалганын жергиликтүү ЖМКларга билдирген. Путин Аскар Акаевка Орусиянын элемине эмгек сиңирген ишмер наамын ыйгарды. Орусиянын президенти Владимир Путин Кыргызстандын качкын президенти, Москва мамлекеттик университетинин профессору Аскар Акаевка Орусиянын элемине эмгек сиңирген ишмер наамын ыйгарды. Бул тууралуу РИА Новости жазды. Россия Федерациясынын элемине эмгек сиңирген ишмер ардак наамы техника илимдеринин доктору, профессор Ломоносов атындагы Москва мамлекеттик университетинин математикалык татаал системаларды изилдөө институтунун башкы илимий кызматкери Аскар Акаевка ыйгарылсын деп жазылган жарлыкта.
Дем алыш күндөрдө жылдыруу нормасы жокко чыгарылды. Президент жаңы эмгек кодексине кол койду. Өлкө башчы Садыр Жапаров эмгек кодексин колдонууга киргизүү жана эмгек чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамга кол койду. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдирди. Анда эмгек мамилелерин жөнөкөйлөштүрүү, эмгек келишимдерин электрондук түрдө жүргүзүү, ден соолугунан майыптыгы бар жарандар үчүн жумуш орундарын квоталоо боюнча чаралар каралган. Эмгек акыны жана башка төлөмдөрдү өз убагында төлөбөгөн иш берүүчүлөр үчүн 0,25% өлчөмүндөгү айыптык коюм киргизилди. Кош бойлуу жана бала эмизген аялдардын оор шарттарда иштөөсүнө тыюу салуу чаралары бекемделди. Ошондой эле майрамдардын жана жумуш эмес күндөрдүн санын оптималдаштыруу каралган. Алсак 23 февраль мекенди коргоочулар күнү, 7 апрель элдик революциясы күнү, 7-8 ноябрь тарых жана ата бабаларды эскерүү күндөрү майрам бойдон калат, бирок иш күндөрү болот. Муну менен бирге дем алыш күндөрдө жылдыруу нормасы жокко чыгарылды. Мурда майрам ишемби же жекшембиге туура келсе, эс алуу күнү кийинки жумуш күнүнө которулчу. Эми мындай болбойт. Мындан сырткары жаңы жыл 1-6 январь жана май майрамдары 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 майда так көрсөтүлгөн. Аталган документти Жогорку Кеңеш 2024 жылдын 18 декабрында кабыл алган. Орусиянын 10дон ашуун облусу аба чабуулуна кабылганы кабарланды. Орусиянын 13 облусу дрон чабуулуна кабылганын Коргоо министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда жалпысынан 121 учкутсуз аппараттын мизи кайтарылды. Дрондор Москва облусун жана башкала Москваны да бутага алышты. Алдын ала маалыматтар боюнча дрон сыныктары түшкөн жерлерде жабыркагандар жана талкалоолор жок деп жазды Борбор шаардын мэри Сергей Собянин. Чабуулдан улам Москвадагы Внуково, Домодедово жана Жуковский аэропортторунун иши убактылуу токтоп турду. Телеграм-каналдар жергиликтүү тургундарга таянып, Рязань облусундагы мунай иштетүүчү заводдун жанында жарылуунун үнү угулуп, андан соң ишканада өрт башталганын жазышты. Бул завод Роснефть компаниясынын курамына кирет. Рязань облусунун башчысы Павел Малков аба чабуул болгонун растап, кулатылган дрон сыныгы менчик турак жайга тийип, өрт тутанганын кошумчалады. Ал мунай заводундагы кырдаал тууралуу үн каткан жок. Украинская правда басылмасы Украинанын коопсуздук кызматынын өкүлү Андрей Коваленкого таянып, Рязандагы заводдон тышкары Украин дрондору Брянскийдеги Кремний эл ишканасына чабуул коюшканын жазды. Бул маалыматты Астра Телеграм каналынын Орусиянын өзгөчө кырдаалдар министрлигиндеги булактары да ырасташкан. Ишкананын маалымат кызматы кийинчерээк ТАСС агенттигине дрон чабуулунан заводдун айрым бөлүмдөрү жабыркаганын билдирди. Кремний эл Орусиядагы микроэлектроника өндүргөн ири заводдордун бири. Ал Панцир абадан коргонуучу каражатты жана Искандер ракеталык комплекси үчүн тетиктерди чыгарат. Өзбекстанда парламент жарандардын милиция кызматкерлерин видеого тартуу укугун бекитти. Өзбекстан Сенаты жарандардын ички иштер министрлигинин кызматкерлерин сүрөткө видеого тартып, материалдарды жайылтуу укугун сактаган мыйзам кабыл алды. Жаңы эрежелерге ылайык, эгер видеону монтаж аркылуу оңдоп түзөп, өз кызыкчылыгы үчүн колдонсо, $580–1500 чейин айып пул салынышы мүмкүн. Жарандар ички иштер министрлигинин кызматкерлеринин аракеттерин эч кандай тоскоолдуксуз тартып, бул материалдар менен соц тармактарга бөлүшсө болот. Мындай жол менен ички иштер министрлигинин кызматкерлерине коомдук көзөмөл толугу менен сакталат. Мыйзам болгону бул материалдар кимдир бирөөнү дискредитациялоо максатында колдонулушуна тыюу салат, деди Сенаттын Коргонуу жана коопсуздук комитетинин төрагасы Кутбитин Бурханов. Бул маселе былтыр жайында козголуп, Сенат документти кайра иштеп чыгууга жөнөткөн. Ал үчүн атайын комиссия түзүлгөн. Былтыр жыл соңунда Кыргызстанда укук тартибин коргоо органдарынын кызматкерлерин фотого, видеого тартууга тыюу салган мыйзам долбоору Жогорку Кеңештен өтпөй калган. Документте милиция кызматкерин сүрөт видеого тартып алып, аны каралуу үчүн интернетке, ЖМКга бурмалап чыгарган адамдарга 5000 сом айып салуу же 20 саатка чейин коомдук жумушка тартуу жаза чарасы каралган эле. Булак Азаттык.
Тажикстанда коргоо министри баштаган жетекчилер кызматтан кетти. Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон 23 январда коргоо министри баш болгон бир катар жогорку даражалуу жетекчилерди иштен алып, жаңыларын дайындады. 12 жылдан бери коргоо министрлигин жетектеп келген Шерали Мирзо президенттин буйругу менен 23 январда жаңы кызматка өттү. Ал мындан ары Тажикстан өкмөтүнө караштуу мамлекеттик сырларды коргоо боюнча башкармалыкты жетектейт. Ал эми коргоо министрлигинин башында 53 жаштагы Эмомали Сабирзода дайындалды. Ал буга чейин министрдин биринчи орун басары, Тажикстандын куралдуу күчтөрүнүн жетекчисинин кызматын аркалап келген. Андан тышкары өкмөттөгү талаштуу фигуралардын бири, президенттин ишенимдүү адамы деп саналган байланыш министри Бек Сабур дагы иштен алынды. Ал ардактуу эс алууга кетти. Бек Бабур интернеттин ылдамдыгы начар жана баасы кымбат болгон үчүн ар дайым сынга алынып келген. Ал өзү президент менен жакшы алакада экенин жашырчу эмес. Бек Сабурдун ордуна 35 жаштагы Исфандиери Садулло дайындалды. Ал буга чейин телерадио коомдун жетекчисинин биринчи орун басары болгон. Андан тышкары президенттин буйругу жана өкмөттүн токтому менен бир катар институттардын жетекчилери ишке алынды. Президенттин кадрдык алмашуулар тууралуу чечиминин себеби белгисиз. Булак Азаттык. Темирлан Султанбеков сурак учурунда эсин жоготуп чыгылды. Кече 24 январда Социал-демократтар партиясынын төрагасы Темирлан Султанбеков Бишкек шаардык милициясында кыска мөөнөткө эс учун жоготту. Бул тууралуу анын карындашы Каныкей Султанбекова Фейсбуктагы баракчасына бөлүштү. Султанбеков 72 күндөн бери ачкачылык кармап жатканына байланыштуу абалы начарлап кеткендиктен кыска мөөнөткө эс учун жоготуп чыгылды. Өзүнө келгенде медициналык жардамдан баш тартып, үйүмө кетким келет, мени убактылуу тергөө жайына жеткиргиле деп суранды деген анын адвокаты Аскат Алымкулов Азаттыкка. Алымкулов кошумчалагандай, Султанбековдун ата-энеси жана жакындары саясатчынын эркине каршы ачкачылыктан чыгаруу чечимин кабыл алышты. Медиктер ага тамчылатма дары куюшту. Окуя тууралуу жаз аткаруу кызматы азырынча комментарий бере элек. Эске салсак, Социал-демократтар партиясынын лидери Темирлан Султанбеков, партиянын мүчөлөрү Ирина Карамушкина жана Роза Түрксебер 2024 жылдын 13 ноябрында добуш сатып алууга шектелип кармалып, убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Султанбеков кармалган күндөн тартып ачкачылык жарыялаган. Жакындары ал чектелген өлчөмдө суу жана шире гана ичип жатканын, анын абалы начарлап баратканын айтып, үй камагына бошотууну суранышкан. Социал-демократтар партиясынын өкүлдөрү коюлган айыпты четке кагып, аны саясий куугунтук катары баалап келет.